Министрлер кабинеті менен глобалдық жашыл өсүш институтунун ортосундагы глобалдық жашыл өсүш институтунун укуктук статусу, артыкчылыктары жана иммунитеттери тууралуу макулдашуу ратификацияланды. Документке президент Садыр Жапаров кол койду. Мыйзам 2024 жылы 17 январда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган, макулдашууга ылайык Бишкек шаарында глобалдык жашыл өсүш институтунун кеңсесин ачуу пландалууда. Ал тараптардын ортосундагы теңдик жана өз ара аракеттенүүнүн негизинде кызматташууга көмөктөшөт жана Кыргызстандын жашыл экономикасын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошот. Аталган институттун негизги иши жашыл экономикалык өсүшкө багытталган долбоорлорго техникалык жардам көрсөтүү жана финансылык каражаттарды мобилизациялоо болот.